Кыргызстанга жана алтын гана керек, алтын. Анткени күмүштөн уже көп болуп кетти, бизге алтын гана керек. Ушул биринчи оюнда эле өзүңүздөр байкагандай, Өзбекстан менен ойногондо өзүбүз ушул воротага, дарбазага чаап, бирок киргизе албай калып аттык, өзүңүздөр көрүңүздөр. Бирок биз ушуга иштеп аттык, бирок Өзбекстан вратарь өтө күчтүү экен, өзүңүздөр көрүп аттыңыздар. Анткени жалгыз ошол вратарь эле командасын сүйрөп алдыга чыгарды. Негизи Кыргызстан курама командасынын мелдеши, ой, даярдыгы өлө жакшы болчу. Биз биринчи орун алабыз деп чыкканбыз бул муздун үстүнө, бирок Кудайдын тилеги ушундай экен, биз экинчи орун алып калдык. Бирок тур өзү ушул мелдеш өлө жакшы өттү. Ушу чоң рахмат ушул немелерге, уюштуруучуларга, федерацияга. Буюрса, кийинки жылы дагы ушундай турнирлерге катышып, биринчи орунду алганга ниет кылабыз. Ооба, күмүш медаль чоң жетишкендик, бирок Кыргызстанга жана алтын гана керек, алтын. Анткени күмүштөн уже көп болуп кетти, бизге алтын гана керек. Күйөрмандарга келип колдоп, ар бир оюнубузга келип ушинтип кыйкырып тургандарга, даже ушул күмүштү алсак да келип мактагандарына Алла ыраазы болсун. Буюрса, эмки жылы дагы ушинтип келип берсеңиздер, биринчи орун алганга аракет кылабыз, буюрса.